30-ноябрь, бул Жогорку Кеңештин депутаттарынын шайлоо күнү. 1000 агитаторго, мисалы үчүн, 30 000 сомдон берип, сен 50 голос алып келесиң. Биздин айылга вайфай киргизип берген, ушуну шайлайбы. Дипломум да бар. Диплом чырып алып чыкчу эле. Анан тиги эшикке кирип, бул эшикке кирип, очередке туруп, кезекке туруп, аттуу баштуу бирөөлөрдөн бат алган жок. А негизи кезекке тура экен. Ошондой да. Ай, Самат, чык, артыңда биз болобуз деген, мисалы, мүмкүн, бизде колдоочуңуз бар бекен саясатчылардан? Ошо бизнесин коргошот, билбейбиз да. Кээ бирөө чындап эл үчүн иштейм дейт, кээ бирөө атымды чыгарсам дейт, кээ бирөө жөн эле статус үчүн барат. Эми мени көптөр айтат да, Атамбаев. Ошол жакта иштегенсиз да экен. Деп, ошол жерде иштегем. Тамтаңдабайм да, уят кылбайм да шайлоочумду. Самат Качкановду, мисалы, шайлаш керек. 2017, 18-жылдары көп коркутуулар болот. Элдин баары ойлоп калды, алигиче Атамбаев булардын артында турат деп. Баарын көрдүңөр да, эми биздей жаштарды да бир көрбөйсүңөрбү?